Өпкөнүн кагынуусунан жабыркагандан кийин оорунун кесепеттерин жоюу үчүн эмне кылуу керек? Дем алууну жакшыртууда кандай көнүгүүлөрдү жасоо керек? Бул тууралуу Сыгатай райондук ооруканасынын дарыгер-педиатры Самира Мамиева айтып берди. Адис белгилегендей, коронавирусун өтүшүп кеткен формасы менен ооруп айыккан адам сөзсүз дем алуу көнүгүүлөрүн жасап, туура тамактанышы кажет. Особый номер это должно быть питание. Өзгөчө витаминге бай тамактар менен тамактаныш керек. Ушундай оорууга чейин ооруган бейтаптар үчүн калориялуу азыктар сунушталат. Дем алуу органына ар түрдүү көнүгүүлөрдү жасаш керек. Биз кантип жасалат дыкаттык менен көрсөтүп беребиз. Андан тышкары бөлмөнү желдетип, калориялуу тамактарды жеп, уйкуну кандыруу абзел. Өпкөнүн кагынуусу менен ооруган бейтаптар бир жыл бою доктурдун көзөмөлүндө болуп, коюлган талаптарды кынтыксыз аткарып туруу зарыл. Мы даем тщательную рекомендацию, что должен больной дома делать. Бейта үйүнө чыгарда эмне кылуу керек экенин жазып беребиз. Биринчи бөлмөнү желдетип туруу керек. Концентратор менен дем алуусун улантыш кажет. Жана витамин терапиясын улантуу зарыл. Мы в дальнейшем еще антикоагулянты больному назначаем, оздоровительное мероприятие, чтобы не избегать переохлаждения. Сыгатай райондук ооруканасында коронавирус жана пневмония менен ооругандар үчүн кызыл зона ачылып, 4 ай аралыгында 1836 бейтапты дарылап чыгарышкан. Учурда 9 гана пневмония менен жабыркаган адам калган. Бейтаптар оорабалда каражанын кар чуруп кызматта турган дарыгерлерге ыраазычылыгын билдиришти. Мы втроем поступили 30 июня. И вот сегодня мы выписываемся. Хотела бы сказать огромное спасибо врачам. Мы здесь увидели их настоящий труд. Каждый день работали две медсестры и один врач. Сіздерге да узун өмүр каалайбыз, денсоолук каалайбыз, эч качан оорубаңыздар, шүкүр эдин эмгегинде жүрө бериңиздер. Биз ыраазыбыз сиздерге. Бул жерге келгенден кийин, буюрса 5 күндөн кийин өзүм да жакшы сезе баштадым. Азыр жакшымын, Кудайга шүгүр. Ушул жерде иштеген бардык медиктерге өзүмдүн атымдан, үй бүлөмдүн атынан чоң рахмат айткым келет. Аларга таасим. Дем ала албай, кислород менен дем алтып, дары-дармектерин беришип, алып, рахмат сиздерге ушул барга. Силердин жумушуңар аябай эле оор экен. Аябай ой. Рискоуна кем бит бары жугушту дагы экен. Ошондой эле коронавирустан айыгып чыккандар үчүн реабилитациялоо программасы иштелип чыкканын Саламаттык сактоо министрлигинин штаттан тышкаркы башкы пульмонологу Талант Сооронбаев билдирди. Ал көп адамдарда коронавирустан айыгып чыккандан кийин 2-3 айга чейин оорунун белгилери сакталып жаткандыктан реабилитация кажет экенин белгилеп өттү. 4-чү протоколдун өзгөчөлүгү İçinde мындай көп тармактуу кеңешмелер бар. Дарылоо ыкмалар бардыгы каптылганда, мисалы алсак, ошол больницада жаткан ооруларды кандай дарылаш керек? Үйдүн шартында болуп аткан жана жеңил, орточо жеңил формасындагы ооруларды кандай дарылаш керек? Кошумча оорулар болсо, балдардын ооруп калганы болсо, анан дагы ошол азыр сөз болуп аткандай эле ошол реабилитация калыбына келтирүү боюнча дагы өзүнчө мындай бөлүмдөр бар. Анан ошол эле протокол боюнча протокол бекитилгенден баштап эле баягы биздин дарыгерлерге мындай эрте жеткирелик ушул маалыматты деген максат менен азыр ошол жанагы кайра билим берүү институтунун негизинде окуу жүргүзүлүп жатат. Кошумчаласак, адистердин айтымында коронавирус жана пневмониядан кийин ашказан ичегилер ысык суукка сезимтал болуп калгандыктан муздак суудан алыс болуп, Д, С витаминдерин ичүү сунушталат. Нурай Кайратова, Бексултан Мурадилов, СТВ.